Булар үчүн көптөн бери бийлегенге себеп жок болчу. Бирок бийлөөнү унутушкан эмес. Израилдин позициясы белгисиз болуп жатса да, үмүт оту жанды. Газа боюнча BBC-нин журналисти элдешүү болот деп, балким эртерээк ынангандардын реакциясын тартып алды. Сезимимди сөз менен айтып жеткире албайм. Газа шаарындагы үйүбүзгө кайтабыз деп өтө кубанып турабыз. Биз Газанын түндүгүнөн качып ушул жерге келгенбиз. Ок атышуу токтойт деп кубанып жатабыз. Израилдиктер дале жаңылыктарды күзөтүп турушат. Холокостто каза болгондорду эскерүү үчүн өлкөдө сирена жаңырып жаткан учурда элдешүү тууралуу кабар келди. Былтыр Хамастын кол салуусунан жабыркаган өлкө үчүн бул маанилүү күндөрдүн бири. Тель-Авивдин көчөлөрүндө ок атышпоо келишими менен жарата айыгарына жана барымтадагылардын бошотууларына ишенгендер чогулган. Тирүү калган барымтадагылардын өмүрүн сактоо үчүн Израиль өкмөтү келишимге барат деп күтөбүз. Деген менен Израиль армиясы Хамасты жок кылууга убада берген согуш 7 айга созулду. Эми ок атышпоо келишимине жетишпесе, Израилдин согуш учурундагы коалициялык өкмөтү тарап кетиши мүмкүн. Израиль сүйлөшүүлөргө катышканы менен согушту токтотчу да эмес. Биз ар бир сунушту дыкат изилдеп, сүйлөшүүлөрдөгү маселелер жана барымтадагыларды эртерээк үйүнө кайтаруу боюнча ар бир мүмкүнчүлүктү карап чыгабыз. Ал негизги максатыбыз. Ошол эле учурда Газа тилкесинде аскердик операцияларыбызды да уланта беребиз. Дүйшөмбү күнү эртең менен Рафактагы адамдарга шаардан чыгып кеткиле деген баракчалар ташталды. Көптөгөн адамдар мурда жер которушкан. Эми бул жерден да кеткиле деп жатышат. Улгайгандар, жаш балдар же аялуу адамдар болобу, баары кетиши зарыл. Аялым, апам бүтүндөй үй бүлөм бар. Арасында улгайгандар, жаш балдар да бар. Баарыбыз кайда барарыбызды билбейбиз. Израиль палестиналыктарды Аль-Мавасиге жана Рафактын четиндеги ээн талага айдап жатат. Гуманитардык аймактар делген жерлер кеңейтилгени менен ал жерлер коопсуз эмес. Оору тарап, ачарчылык же бомбалоо болушу мүмкүн. Жекшембиге караган түнү Рафактагы рейд жүргөн аймак. Эгер ок атышпоо келишими ишке ашса, аба чабуулдары токтоор деп адамдар үмүт кылышат. Хамас ок атышууну токтотуу тууралуу кабарды жарыялашына дагы көп бардай. Биз бомбалоолордон качып келдик. Рафахка келсек, эми бул жакта да бомбалашууда. Бизди каяка айдап жатышат? Кайда барабыз? 7 айдан бери мындай көрүнүштөр күндө кайталанып келди. Ханяштар жетим калган. Тууганы Рин кайгырып турат. Анын үй бүлөсүн согушта өлтүрүшкөн. Эми өзүн да өлтүрүштү дейт ал. Мында көптөгөн адамдар кайгыга батып, чарчап, чалыгышты. Ишембиге караган түнү Израиль Рафактын чыгышына сокку урду. Ал жердеги адамдарды чыгып кеткиле дегенин айтышууда. Элдин кубаныч сезими коркууга айланды. Ошентсе да эртең тынчтык орноп калар деген үмүт оту өчпөй келет.